Кыргызстанда иштеп жаткан нормативтик укуктук база 70-жылдары кабыл алынган. Андан бери өзгөртүү түзөтүүлөр киргени менен жаңылануу боло элек. Заман талабына ылайык кылмыштардын түрлөрү, жоопкерчилик мамиле өзгөргөнүнө байланыштуу мыйзамдарды жаңыдан кабыл алуу милдети турат. Кылмыш кодекси, кылмыш жаза кодекси, жана соттордун статусу боюнча мыйзам, жана граждандык процессуалдык кодекс, ушул кодекстерди дүйнө жүзүндө баягы международный стандарттар өзгөрүлүп атат. Ошого жараша биз бүгүнкү күндө карап чыгып атабыз да, ошо реформанын алкагында. Кылмыш кодексиндеги жаңы өзгөчөлүк жарандардын жасаган жоосунун зыяны кылмышка караганда аз болгондуктан ал кылмыш катары эсептелбейт. Адам тигилже бул жоругу үчүн соттолбойт. Ошондой эле соттук кароолор да кыскартылат. В виде лишения свободы до 5 лет. Азыркы мыйзам боюнча соттор 6 айдан 5 жылга чейин эркинен ажырата алат. Биз жаңы мыйзамда аны алып салдык. Жазаны дайындоодо коррупциялык схема жоюлат. Биз ал убакытты 2,5 жыл деп белгиледик. Кылмыш жазык мыйзамдарын жумшартуу ишкерлерге да тиешелүү. Ага ылайык салыкты убагында төлөбөй же убагынан кеч калган ишкерлерге жаза катары каражатын же мүлкүн күрөөгө алуу сунушталууда. Иштеп жаткан мыйзам боюнча экономикалык кылмыш берелеринин 82% эркинен ажыратууну карайт. Жазалоо эмес, ошол кетирген кемчилигини, кетирген катаасыны оңдогонго багытталган бир укуктук нормдорду иштеп чыгыш керек да. Залог алынса, бул кандайдыр бир ишкерди бизнесин талкалабай, андан арылып кетишине жакшы бир шарт түзөт да. Коомдук талкуудан түшкөн сунуштарды эксперттик топ электен өткөрүп, парламентке берет. Нормативтик укуктук актыларды өзгөртүү сот реформасын ишке ашыруунун алкагында жүрүүдө. Бурулай Пусурманкулова, Элдияр Асанбаев, Коомдук 1-канал.